Мындан ары бул наристелер Индонезиянын Пеканбору шаарында кеңири дем ала алышат. Аларды губернатордун кеңсесинде даярдалган атайын борборго алып келишкен. Анда Суматра аралын каптаган уулуу түтүн жок. Кеңсенин ичине абаны тазалап туруучу кондиционерлер орнотулган. Ал жерде 4 жашка чейинки балдарды кабыл алып жатышат. Айрым ата-энелер балдары менен түнөп да калышууда. Кээ бирлери кечкисин алып кетишет. Бул жер балдарыбыз үчүн коопсуз. Абаны тазалоочу жабдыктар орнотулган. Сырттагы түтүндөн балам жөтөлө баштаган. Анан биз мында келдик. Токойдогу өрт кырсыгынан Индонезиянын аймагы 2 айдан бери кара түтүн менен алышып келет. Анда жергиликтүү компаниялар токойду күйгүзүп, пальманын майын алуу үчүн жер даярдашат. Бул көрүнүш табият кырсыгы болбогондуктан, түтүн каптаган коңшу өлкөлөрдөн Индонезиянын бийлигине бир нече нааразычылыктар айтылууда. Бирок өрттүн күчүн басаңдатуу мүмкүн болбой жатат. Бийлик өкүлдөрүнүн маалыматына ылайык, жайылган уулуу түтүндүн айынан 135 миңдей кишилер түрдүү ооруларга кабылган. Ал эми коңшу жайгашкан Малайзияда абанын булгануусунан 2 күнгө мектептер жабылып, сууда сүзүү боюнча дүйнө кубогуна финалдык мелдешти токтотушкан. Эми бул Азия өлкөлөрүнүн жашоочулары ноябрь айында катталуучу сезондук жаан-чачынды күтүшүүдө. Алар нөшөрлүү жаан өрттү өчүрүп, абанын тазаланышына таасирин тийгизет деп ишенишет.